Ак 75 000 долларга ушул үй сатылат, дагы соодалашуу болот. Бул жерде 50 квадрат метр болгон үй, төрүндө особнякка дагы мондай бош жери. Местоположениясы өтө жакшы. Бул жагы Ахунбаева, бул жагы Гагарин, бул жагы Ашар, бул жагы Кырк кыз болот, туугандар. Тупик көчөдө жайгашып, мынакей, тынч, сонун жер. Балдарыңыздар кенен эле көчөдө ойноп жүрөт. Канализация, газ центральный, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Ак Өргөдө жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн бул Ашар көчөсү, туугандар, жана Арабаева көчөнүн кесилиши. Ушул жерден киресиздер дагы, Алты Бакан көчөнүн оң тарапка карай, өйдө карай жүрсөңүздөр, сатылуучу үй жайгашкан. Алты Бакан 56А дарек болуп калат. Өйдөрөөк Ахунбаева көчөсү, бир аз ылдыйраак Гагарин көчөсү. Анан бул жерде, жакын жерде, мынакей, парк, туугандар. Жүргөн бул жерден автобустар дагы бар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Өргө, Алты Бакан көчөсү, 56А даректе жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул көчө тарап мондай семеркада жайгашкан. И Алты Бакандын аяк жагы тупик көчө болуп, туугандар, тынч, ашыкча машина жүрбөйт. Балдарыңыз деле көчөдө кенен ойноп жүрө берет. Бул үйдүн көрүнүшү. Участогунун аянты 2 сотых. Эң эле түштүк чек ара мынакей бул кошунадан, түндүк чек арасы мынакей бул кошунага чейин. Анан жана айткандай, сиздер бул жагынан Ашар көчөсү, Арабаева менен кирип келсеңиздер болот. Жана ошондой эле кааласаңыздар, могу жерде мондай киши жөө өткөн көчө бар, машина жүрбөгөн, туугандар. Аны менен мындайдан Ахунбаевага чыгып барсаңыздар болот, туугандар. Жакшы жери, электр энергиясы бар, суусу бар, природный газ, центральный канализация, баары бар экен. Короосуна кирсеңиздер, 50 квадрат метр болгон үйү. Үйдүн өйдө тарабында, түштүк тарабында мондай навес, машина койгонго жайы. Негизинен машинени көчө тарапка деле койсоңуздар болот экен, ашыкча машина жүрбөйт. Коногуңуздар келсе деле, көчө тарап семерка кенен, коногуңуздар деле көчө тарапта машина койсо болот. Анан бул 50 квадрат үйдөн сырткары бул төрүнө негизинен бир особнякка мынакей жайы дагы бар. Каалаган киши, туугандар, бул жагынан бир чоң особняк салсаңыздар деле болушундай көрүнөт. Чек аралары мынакей бул шифердан, ары жагы аркы пескоблоктон, бул жагы тиги изгороддон. Жана ошондой эле үйдүн бул батыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Мектеп бул эле жерде жакын, Ашар көчөдө, туугандар, парк, Кырк кыз ылдый жакта мектеп, ой, мечет, медресе. Бул жагы Кырк кыз көчөсү болуп калат, туугандар. Кире бериш, андан ары оң тарапка карай жүрсөк, кухня, раковина, суулары чыгарылган. Бул жагында бир балдар бөлмөсү, мынакей. Бул жагында бир мондай чоң бөлмө, туугандар. Анан түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, ортомчу жок. Кызыл китеп, керектүү документтери бар, туугандар. Бул жагында болсо унитаз жана душ, раковина, мынакей, арестандарына чейин полный орнотулган. Баасы болсо, туугандар, 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 38 87 86, 0705 38 87 86. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.